Айымдар жана мырзалар, топовый локациядан коммерциялык жай сатууга чыгып калды. Так-дарегин айтып кете турган болсок, Ош шаары, Аскар Шакиров көчөсү 270/9 дарегинде жайгашкан. Курулуш компаниясы Нурзаман курулуш компаниясы тарабынан курулган. Ал эми турак жайы Нурзаман резиденстин экинчи кабатынан, биринчи блогунан ушундай татынакай болгон коммерциялык жайды назарыңыздарга сунуштайбыз. Коммерциялык жайдын айланасында адамдар тынымсыз жүрүп турат. Ушул эле жерде адамдар дагы турак жайга, үйгө кирип жашап башташкан, ремонттон өткөрүп. Баарыңыздарга маалым болгон Глобуста, ушул эле жерде, Глобуста дагы адамдар 24 саат бою үзүлбөстөн жүрүп турат. Бул имараттын биринчи кабаттары дагы 100% ишке кирип башташкан. Сатып алган адамдар, кээ бирлери ижарага дагы берип башташкан. Анда эмесе ошол коммерциялык жайга көтөрүлүп келе турган болсок, мынакей, тепкичтен көтөрүлүп келдик. Ремонтко берилген, коңшулар да кирип башташкан, оңдоп түзөөдөн өткөрүп, соодасын жүргүзүп баштаган. Имараттын жалпы аянтына келип токтоло турган болсок, 130 метр квадрат же болбосо кыргызча айтсак, 130 квадрат метрди түзөт жалпы аянты. Эшиктери толугу менен алюминий эшиктер, терезелер орнотулган. Эшиктен кирип келгенде бөлмөлөрдүн терезелери күн чыгыш тарапты жана ошондой эле турак жайдын короосун, балдар ойночу аянты карап турат. Көрүп турасыздар, мынакей, негизинен төрт терезеси бар. Бул жерди экиге бөлүп, эгерде бир адам сатып алып, экиге бөлүп иштетсеңиз да болот, эгер кааласаңыз, ижарага берсеңиз болот. Бул жерди медициналык борбору катары же болбосо стоматология иштетесизби же кандайдыр бир дүкөндү иштетесизби, соода түйүнүн ачасызбы, ал эми өзүңүздүн эркиңиз. Потолоктору бийик, бөлмөнүн эки терезеси бар. Андан сырткары бул жакта жуунуп тарануучу бөлмөсү же болбосо уборный бөлмөсү, даараткана бөлмөсү катары пайдалансаңыз дагы болот. Андан сырткары бул жагында узунунан кеткен коридор бар. Ар жагына барып кала турган болсок, бул жагы тупик болуп калат экен. Желдетүү системалары да каралган, көрүп турасыздар, төрт желдетүү системалары бар, электр чолгулары толугу менен тартылган, суу түткүчөлөрү да тартылган. Бул жерде суу түткүчөлөрүн көрүүгө дагы болот, электр шаймандарына тартып койгон. Болгону келип, ПСО абалындагы имаратты оңдоп түзөөдөн өткөрүп кирип, ижарага берсеңиз болот. Мисалы үчүн, көп жылдык ижарага берип койсоңуз дагы, бул сизге жакшы киреше алып келет деген ишеничтебиз. Жалпы наркына келип токтоло турган болсок, ар бир метр квадраты, бир метр квадраты 2100 АКШ доллары менен бааланууда. Мындан да кеми болот, жакшы эле кеми болот. Алмашуу жолдору бар. Эгер Ош шаарынын ичинде боло турган болсо, батириңизди кошуп берсеңиз болот, кааласаңыз, автоунаа берсеңиз болот. Варианттарын дагы айта турган болсок, 2 айга, 3 айга, 4 айга чейин 50%ын азыр төлөсөңүз, 50%ын ошо бир 3-4 айда коюп берем десеңиз, андай варианттарын деле албетте карай беребиз. Имарат боюнча кененирээк маалымат алууну кааласаңыз, 0221 315 315 номуруна байланышсаңыз болот. Имарат издеп жүргөн же болбосо соода түйүндөрүн издеп жүргөн адамдар менен ушул видеону бөлүшүп койсоңуздар болот, лайк басып койсоңуздар болот. Үй сатып алгандан көрө, батир сатып алгандан көрө коммерциялык жайларды сатып алсаңыз, бул сизге жакшыраак киреше алып келип берет. Мисалы үчүн, үч бөлмөлүү батир сатып ала турган болсоңуз, ага максимум потологу бир 50-60 миң сомго чейин бир айга ижарага бересиз. А эгерде бул имаратты сатып ала турган болсоңуз, 100 000 сомго жөн эле көздү жумуп туруп ижарага берсеңиз болот. 100 000ден да жогору берсеңиздер болот. Азыр шаарда барган сайын ижара акылары да кымбаттап баратат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ар бириңиздерге ушундай соода түйүндөрү дагы насип кылсын дейли.